Өтө тездик менен өзүңүздөрдү, субханалла, Алла жакын пенде кылгыңар келсе, эки нерсе кылыш керек экен. Биринчи, сени ыза кылганды кечиришиң керек экен. Сени боктоду, сени жоктоду, субханалла, сени ушундай бир адам кейпинен түшүрүп салды сени. Сен мындай айтканда, адамга көзүнчө, мындай айтканда, ал жерден көчүп кеткендей кылып салды, керек болсо ыза жеткизди, ошону кечириш керек. Ыза, ачууну жутушуң керек экен да. Кулк деп жутуп берсиң, машалла, даражаң аала даражасына чыгып кеткен да, периштелердин даражасына чыгып кетет экен. Экинчиси, ар бир күнү Алла берип аткан ырыскыга ыраазы болуш керек экен, шүгүр айтыш керек экен. Мына болду экен, машалла. Ушул экөө сени Алладан кур калтырбайт экен. Намазга бекем боло турган болуп калат экенсиң, зикириңе бекем болуп кала турган болот экенсиң, Алланын өкүмүн аткарыш жеңил болуп калат экен.